Туугандар, ассалому алейкум! Бүгүнкү чыгарылышта мындай сонун природа жерге келип калдык. Бул жерде сиздер күткөн же болбосо сиздерге керектүү болгон биогумустун өтө номер один ин сиздерге чыгарабыз, туугандар. Ушул иним мээнет кылып атат. Адрес боюнча Жалал Абад областы, Ноокен Массы, Саймала айылында жайгашкан. Ушундай природа жерде булар даяр, туугандар. Мына, даяр: бир, эки, үч, төрт, беш катар даяр. Бул иним ээлеп атат. Телефон номерлер видеонун ылдыйына калтырабыз. Байланышка чыгып, дагы кеңири маалымат алып, адрестерди түшүнбөсөңүздөр, чалып алыңыздар. Дагы килограмм 10 сомдон болот. Ушул WhatsApp номерлерди дагы коебуз, связь номерлерди дагы коебуз, туугандар. Мындай биогумус, мындай өзүбүз колубуз менен да кармап көрөлү. Качество сун караңыздар, муну караңыздар, качество суна сөз жок да. Азыркы шор же болбосо биохимиялык бир немелер иштеткенден көрө ушул өтө сонун болуп калды. Муну айтпасам деле баардыгы билип калды. Мына, сууну ушул жерден тарткызып, насос менен тарткызып алып барат дагы. А мындай неменин жардамында технологияны караңыздар, могу сууну чачкан ушундай даярдалат экен да. Бул жагы мээнет, мээнети өтө көп, мээнети, туугандар. Туугандар, адрести айттым, телефон номерлерди айттым. Байланышка чыгыңыздар, шашылыңыздар, ушундан алып пайдаланыңыздар, туугандар. Биогумус номер один, Ноокен Массы.